Эмне үчүн бешим менен асыр намазынын парыздарын үн чыгарбай ичибизден окуйбуз дагы, багымдат, шам, куптан намаздарында сыртыбыздан окуйбуз? Себеби эмнеде дейт. Эми ушул билгениңизде сиздин ыйманыңыз күчөп, бир башка бир артыкчылыкка жетесизби? Мен билбейм ушуну. Себеби пайгамбарыбыздан күндүзгү намаздар ажма, эми кээ бирки хадистерде келет, эмне, үн чыгарбай окулат. Шам, куптан, багымдат үн чыгарбай окулат. Эмнеге ушундай? Пайгамбарыбыздан бизге мурас болуп ушундай шарият келди. Окуйбуз, окуйбуз, болду. Эмне себептен пешин төрт рекет? Билбейбиз, төрт рекет окуйбуз. Эмнеге үч рекет шам? Билбейбиз, үч рекеттерди окуйбуз. Аны мен билгенимде, аны изилдегенимде деле менин ыйманыма бир артыкчылык келбейт. Ал үчүн мен кыяматта бир артык соопко деле ээ болбойм. Сен ушуну билипсиң, азамат дебейт. Андан башка биле турган нерсебиз көп. Эми мындай кызыгып сурап атсаңыз, эми кээ бирки аалымдар айткан, себеби күндүзү адамдар иш менен алек болот, көп проблемалары бар. Ошого эгерде имам жарыя окулган болсо, баягы ишин ойлонуп атып имамдын окуган кыраатын угууга, көңүл бурууга мүмкүн болбой калат. Ошол себептен күндүзгү намаздарда адамдар иш менен алек болот да, андай кылыш керек, бияка барышым керек, ичинен окуп кетсин. Ал эми түндө баары иштери бүткөн, шамда үйгө келгенсиң, ишиң бүткөн, баардыгы, тамак ичтиң, курсагың ток, шамды окудуң, андай маселе жок деп ушундай бир кичине бир себепти айткан. Аллаху алам, канчалык деңгээлде акыйкаты бар, билбейбиз. Эң жакшысы эле болду, ушул намаздар ичибизден окуйбуз, бул намаздар сыртыбыздан окуйбуз. Аллахым пайгамбарыбыз менен шариятты ээрчүүнү баарыбызга насип кылсын. Умрада же ажылыкта неге Каабаны айланат? Тарыхы кандай бул ибадаттын дейт. Умра бизде сүннөт. Ажылык, бир жолу ажылык кылуу парыз. Куранда бизге ушундай буйрук келген. Ким акчасы жеткен, ман истатаа илейхи сабила, ким ажылыкка барууга мүмкүнчүлүгү болсо, бай болсо, ал адамга. Эми ажылыктын шарттары бар, мындай мындай болсо ажылык болот деп. Аны азыр айтып отуруу убактыбыз жок. Ажылык парыз болду, барып бир жолу ажылык кылуу парыз, бир жолу. Умраны сүннөт, канча жолу кылсаң боло берет. Эмнеге Каабаны айланат? Каабаны Аллах Таала «Каабаны айлангыла» деп буйрук берди, ошон үчүн айланабыз. Каабага сыйынбайбыз. Эмнеге айланышыбыз керек? Аллах Таала ушул жерде «айлан» деген буйрук үчүн айланабыз. «Намаз оку» деген буйрук берди, намаз окуйбуз. «Орозо кармагыла» деди, буйрук берди, кылабыз. Тарыхы ошол Кааба курулгандан кийин эле ошол буйрук келинген. Ибрахим пайгамбардан бери ошо менен азыркы күнгө чейин Каабаны таап кылабыз жети жолу. Мына ушул Каабаны айлануу өзүнчө ибадат болуп калды. Ал жерде дубалар кабыл болот. Өзүнчө өзгөчөлүктөрү бар.